Жогорку кеңештин депутаттары Иса Өмүркулов менен Автандил Кулбараков баштаган топ эл менен жолугушуун Атбашы районуна караштуу башка айыңды айыл аймагында баштады. Элеттик жарандардын көйгөйлөрүн угуп жеринде чечип берүү максатында иш сапары менен келген депутаттарга дароо эле суроолор берилди. Жергиликтүү тургундарды түйшөлткөн көйгөйлөр курулушу кечеңдеп жаткан мектептер, жазгы жана жайкы сел агымдарында талкаланган көпүрөлөрдү калыбына келтирүү жана көптөн бери чечилбей келе жаткан жаш үй бүлөлөргө үй салуу үчүн жердин берилбей жатышы болду. Бүгүнкү күн ошо үйлөндү алды. Үйлөнүп алып бир тотуп жери жок. Айласыдан Тегерацияга кеткен атак ошо балдарды кармап калыш үчүн бир жерди маселесин жогорку советтин депутаттары чечип берген. 49 жылга мораторий жарыялатты. 49 жылга чейин тиги балдар карытты. Мынакей Атбашы району боюнча 840 гектар жер трансформацион. Кара суу, кара уу, кызыл туу жана башка айлар бар экен жазып турат. Кайда качы гектар экен. Терек суу, Калинин, Жаңгуч, Казыбек, Ачагайымды, башка айымды. Мына башка айымды да сиздер да бүт. Бул маселе ушул делилген биз көтөргөн, себеби шайлоо мезгилинде ушул шайлоочулардын бирден бир берген наказы болчу. Аталган райондун эң алыскы деп эсептелинген өзгөрүш айылына каттачуу унаа жолунун тамтыгы чыккан деп билдиришет жергиликтүү тургундар. Алас келгенсеп жол тейлөө ишканасы да тийиштүү деңгээлде көңүл бурбайт экендиги айтылып, эл өкүлдөрүнөн маселени жөнгө салып берүү суралды. Тургундардын көйгөйүн чечүү үчүн жол тейлөө ишканасына бир катар талаптар коюлду. Бул жолдун курулушу 70-жылы курулуптур да, ошондо 40 жыл болду. 40 жылдын жүзүндө эле ары бериде кырмалардан бүтүн эле майда шаңгылар калбай эле чоң чоң таштар калбайбы. Эң эле ушул четке айыл ушул шаңгыл жол ушул кыйналып атабыз. Жолду жана асфальт жөнүндө сүйлөштүк. Айдардын ичин 2-3 километрден кудай болсо айдар бар салма. Асфальт заводду чечели. Ал эми жана ортодогу айыл ортосундагы жолдорду эми мына бул жерде Булат начальник туруп атат. Муну министрлик менен чечебиз. Дээрлик оокатын мал жана жер менен жүргүзүп жан баккан элеттиктер үчүн ирригациялык системалардын начар абалда экендиги түйшүк жаратып, жер өздөштүрүүдө тоскоол болуп келет. Буга кошумча жайкы нөшөрлүү жамгыр суу агымдарын пайда кылып, суга суу каналдарын иштен чыгарды. Бирок дыйкандарды сүйүндүрө турган кабар жалпы республикадагы ирригациялык тармакты жакшыртуу пландалып, каражат булагы табылган. Республика боюнча жылына 10 000 гектардан 5 жылда 50 000 гектар деп немеге ийимек өндүрүшкөн. Ал эми ушул 5 жылдыкта дайра 50 000 гектар кирмек түгүл 100 000 гектар жок болду. 12-13 июндагы чоң селде ушул каналыбызды алып кетти. 2 күн мурун президент менен жолугуп келип атам. Чоң акча тартылып атат. $1 млрд чейин. Бул ошол ирригацияга жана да дем жерлерди өздөштүрүүгө, дамбаларга, платиналарга ошондой багытка $1 млрд чама акча келип атат. Ошон үчүн бирге чыдай тургула жана каскан жазаканаа тазалап тургула. Бул каражат келет, кудай буюрса 10 000 деген 100 000 деген бизде жерлер бар, ушул баарын өздөштүрүүгө. Бийлик өкүлдөрү түштөн кийин Атбашы айылында болушуп, бул жерден да калктын көйгөйүн угушту. Калктын көпчүлүк бөлүгүнүн нааразычылыгын жараткан жөлөк пул маселеси бул жерден да айтылды. Тактап айтканда, кенже курактагы балдар үчүн бериле турган жөлөк пулду даана муктаж үй бүлөлөр ала албай жатышкандыгы маалым болду. Бул тармакта көтөрүлгөн суроолорго министр Кудайберген Базарбаев жооп берди. Мисалы, бул болсо жер, мал жана алма. Мисалы, бир жылкы эсеби кирги бар болсо. 2 уй бар болсо эсепке кирбейт. 24 кой бар болсо бул эсепке кирбейт. 25-чи койдон баштап эсепке кирет. Жана 3-чү уйдан баштап эсепке кирет. 2-чи жылкысынан баштап эсепке кирет. Мен кандай бир үйдө техника болсо, техника марки доход эмне акуян. Алар баардыгы эсепке кирет.
Бул күнү эл өкүлдөрү Нарын шаарынын тургундары менен да жолугушту. Шаар тургундары саламаттыкты сактоо тармагындагы дарыгерлердин тартыштыгы жана айлык маянасы, орто окуу жайлардагы кыскарып жаткан бюджеттик орундар, Бишкек Нарын Тургарт унаа жолунун курулушундагы кемчиликтер, таза суу сыяктуу бир катар чечилбей келе жаткан суроолоруна тийиштүү адистерден жоопторду ала алышты. Жолугушуу учурунда Нарын облустук бириктирилген ооруканасында дары-дармектер жетишсиз деген маселе көтөрүлдү. Бүгүнкү күнү ушул дары-дармекке ооруканага 9 миллион каржыланып берилди. Чындыгында бул акча каражат жетиштүү эле. Бул проблема мамлекеттик сатып алууга байланыштуу болду. Дары-дармек өз убагында камсыз болбогону. Жогорку кеңештин депутаты Исай Өмүркулов президенттин референдум өткөрүү боюнча жүргүзүп жаткан иши тууралуу кеңири маалыматтарды берди. Депутат билдиргендей, алдыдагы референдумда президенттин эмес өкмөт башчынын ыйгарым укуктары кеңейтүү каралган. Биринчи өкмөттү күчтөп атабыз. Өкмөткө укук берип атабыз. Эгерде мурун президент гана чечсе, эгерде өкмөт мүчөлөрү бирөөнү иштен бошотот десе, коргоо министрлиги менен коопсуздук министрлигинен бөлөбүз. Казыр болсо 5 күн ичинде президент жооп бербесе, ал өз буйругу менен бошотуп иштейт. Кайта ошол эле кызматка дайындоодо, мисалы үчүн 5 күн ичинде ваканттык кызматка сунуштайт, 3 күндө президент реакция кылбаса, ал өз дайындаган укугу. Же болбосо депутаттар жанагындай каржыларын аныктабай туруп мыйзам кабыл турган болсо, мыйзам кабыл турган болсо, премьер министрдин макулдугу жок, ал мыйзам кабыл алмайт. Өлкө башчысынын баш мыйзамга толуктоолорду, өзгөртүүлөрдү киргизүү демилгесин тескери бурмалап жаткан тараптардын бар экендигин белгилеген эл өкүлү, президенттин укугун жогорулатуу туурасындагы бир дагы мыйзам киргизилбейт. Тескерисинче, мамлекеттин бүтүндүгү, кызыкчылыгы үчүн бир катар пункттарды киргизүү каралып жаткандыгын билдирди. Суверенитет, бүтүндүгүбүз, экенибизди сүйүү, ден соолукту, өзүбүздүн тил, маданият ошолорду баары сактоо деп мына ушунун баары биздин ушу бийик байлык деп атабыз. Ошол 11 пункт келди. Анан 6 пункттагы жанагы эл аралык келишимдерге ылайык, эгерде биздин бир жарандын кайгысы менен ошол международный организация чыккан чечим туура эмес, укугу бузулган дей турган болсо, аны кыргыз өкмөтү түз баа акарууга билдирүү деп жазылган. Мына ошол берен алынып салынып атат. Себеби биз эгемендүү мамлекетпиз, биз бүт ичибизде болуп аткан иш чара эмне болот, баатер мыйзам негизинде болуш керек. Ошол мыйзам негизинде болсун деген берене өзгөрүп атат. Нурзада Мукашева, Алишер Аскарбеков, Атбашы району, Нарын шаары.